Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угармандар! Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министри Абдыкаримов Сабиржан Токтосунович Кыргызстандагы ушу эпидемиологиялык абал боюнча маалымат берет. Бүгүнкү биздин брифингди Түз ободон ЭлТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида, Бешинчи канал, облустук телеканалдардан жана медиа борборлорунан, Кабар улуттук маалымат агенттигинен, ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Миң Кыял ФМ радиолорунан, ЭлТРдин Ютуб каналынан жана Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство жана Биринчи радионун баракчаларынан угуп көрө аласыздар. Добрый день, уважаемые телезрители, радиослушатели! Мы начинаем брифинг министра здравоохранения Кыргызской Республики Абдыкаримова Сабиржана Токтосуновича. Он нам расскажет об эпидемиологической ситуации Кыргызстана на сегодняшний день. Прямой эфир вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЭлТР, КТРК, Ала-Тоо 24, Пирамида, Пятый канал, общественных телеканалах и медиацентрах, а также на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Миң Кыял ФМ, по Национальному информационному агентству Кабар, на YouTube-канале ГТРК ЭлТР, в Фейсбуке на страницах Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство и Биринчи радио. Сабиржан Токтосунович, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Бүгүнкү 8-апрелге караган күнү жалпы катталгандар, коронавирус оорусуна козгогучун тапкандардын саны бүгүн 42ни түзөт. Анын ичинен Бишкек шаарында 10 учур катталган, анын тогузу сырттан алып келинген, анын ичинен бирөө медициналык кызматкер. Чүй областында экөө, Нарын областында бешөө, анын экөө сырттан алып келинген, үчөө туруктуу тургундардын арасынан. Жалал Абад областында бирөө, ал контактный. Ош областында 24 учур катталган, анын ичинен сегизи сырттан келген, 16сы туруктуу тургундардын арасында, местный случай, анын ичинен 13ү медициналык кызматкерлер. Негизинен сырттан алып келгендерди бул Умрадан келгендер, Москвадан жана Пакистандан келгендер. Бул жактан дагы түштүктөн келген эки дааватчынын арасында Ат Башы районунда, Нарын областында катталган. Медициналык кызматкерлердин негизи бул Бишкек шаардык көзөмөлдөө департаменти, санэпидстанциянын бир кызматкери, Ош областынын баягы жугуштуу, шаардык жугуштуу оорулардын кызматкеринин ичинен сегизи, анын ичинен төртөө врач, төртөө медициналык кызматкер, Азия Кардиодон экөө, анын ичинен врач анан медсестра, анан дагы областтык бириккен ооруканада бир младший медперсонал. Ошонун ичинен ошондо жалпы Кыргыз Республика боюнча ооруга чалдыккандардын саны бүгүнкү күндө 270, анын ичинен чыгарылган, дарылап чыгаргандардын саны 25, кайтыш болгондордун саны 24. Бүгүнкү күндө 241 киши больницада жатат, анын ичинен тогузу абалы оор, анын ичинен бешөө бүгүнкү күндө реанимацияда, ИВЛде жана кислород менен дем алып жатышат. Жалпы контактныйлардын саны, бүгүнкү күндө обсервацияда жаткандардын саны 10 097, анын ичинен үй карантинине чыгаргандардын саны 439. Мындайча айтканда, эпидемиологиялык кырдаал, мындайча айтканда, курч бойдон калып атат. Ошондуктан бунун биздин коркпошубуз керек, бул деген биздин иштин сапатын көрсөтүп жатат. Себеби биз убагында таап, убагында, өз убагында изоляция кылып, ошондой эпидемияга каршы чараларды көрсөк, бул оорунун канчалык ыкчам, канчалык таап, ошол эпидемиялык процесстин токтошуна биз, мындайча айтканда, иш чараларды көргөнгө, мындайча айтканда, жардам берет. Анан кийин Сабиржан Токтотович, кечирим сурайм, сиз адашып алдыңыз го дейм, өлгөндөрдүн саны. Иә. Өлгөндөрдүн санын туура эмес айтып Өлгөн төртөө. Сиз туура эмес айтып алдыңыз, 24 эмес, төртөө. Төртөө эле. Ошол боюнча анын саны көзгөлгөн жок мурдагы эле боюнча. Кечирип коесуздар, мен анда адашып кетсем, төртөө эле. Андан тышкары, бүгүнкү күндө, кечээ күнү биз обсервацияда жаткан Ак Кеме гостиницасында, Голден деген гостиницада, андан кийин Достук гостиницасына барганда, ошонун баарысын, обсервацияда тургандардын баарын изилдедик. Ошол жерде жаткан 300гө жакын кишинин ичинен тогуз кишинин ушу козгогучту бар экенин аныктап, мисалы, Достуктан үчөө, Ак Кемеден бирөө, Голденден бешөө, ошонун баарысын атайын. Жугуштуу оорулар ооруканасына алып барып жаткырдык. Алар менен контактта болгондорду атайын обсервацияга алып барып жаткырып, бүгүнкү күндө алар менен иш чара жүргүзүлүп жатат. Анан кечээ күнү эки киши Ала Бука районунан чыгарылды. Мына азыр бүгүн Жалал Абадтан дагы 10 кишини даярдап атабыз. Бүгүн, кудай буюрса, 10 кишини больницадан дарылап чыгарабыз. Андан кийин, урматтуу мекендештер, дагы бир айтып кете турган нерсе: сиздерди үйүңүздөрдө отуруп туруңуздар, эки жака чыкпаңыздар. Ошо менен өзүңүздөрдүн жана тууган уруңуздардын ден соолугу үчүн кам көргөн болосуздар. Мындан тышкары, кээ бир, мисалы, биздин массалык маалымат каражаттарда ар түрдүү маалыматтар кетип атат, текшерилбеген. Кечээ эле бир кишилер айтып атат, ушул текстильный промышленностьте маска тигип аткан, кийим тигип аткан кишилердин биринчи министрдин келишимин экинчи министр келип бузуп атыптыр деп. Андай эмес, бул чындыкка жатпаган нерсе. Министр кол койгон эмес, ал министрлик коюлган. Ошон үчүн министрлик шарт, келишимде болгон шарттын баарын аткарат деп ойлоймун мен. Андай эме, эч кандай мындай эмебиз жок. Мындайча айтканда, бул мыйзам чегинде баардыгы чечилиш керек. Эч камтама болбой эле, коопсузданбай койсо, биздин ишкерлер болот. Себеби биз ошол келишимдеги шарттардын баарын аткарабыз деп милдеттенгенден кийин, биз аткарабыз мыйзам чегинде. Мүмкүн болсо, эми расмий тилде. Добрый день, уважаемые соотечественники. На 8 апреля в республике зарегистрировано 42 новых случаев коронавирусной инфекции. Из них в городе Бишкек 10 случаев, из них 9 завозных и один медработник. В Чуйской области 2, Нарынской области 5, из них двое завозных, три местных. В Джалал-Абадской области 1, это контактная. Ошской области 24, завозных 8, местных 16, в том числе у 12 медицинских работников. Из числа заболевших завозных случаев 19, прибывших из Умры, Москвы и Пакистана. Контакт подтвержденным случаем это 8 случаев. Это те, которые находились в обсервации в гостиницах Ак-Кеме, Горден и Достук. Кроме того, еще двое приехали из Давата, это, значит, Нарынская область, Ат-Башинском районе, они были на юге. Медицинских работников всего, значит, инфицировано 13, в том числе, я уже говорил, один города Бишкек с ГСН. В Ошской городской инфекционной больнице 8, из них четверо врачей, четверо медсестры. Азия Кардио 2, медсестра, врач, медсестра, и Ошской межобластной больнице один младший персонал. В целом в республике зарегистрированных, подтвержденных случаев уже 170, выписано 25, число умерших 4, находящихся во время сегодня стационарно получающих лечение, это 241. Сегодняшний день у нас в обсервации находится 1097, из них в домашнем карантине 439. Все контактные сегодняшний день, они в обсервациях находятся под наблюдением. Мы списки передали правоохранительным органам и группам семейных врачей, которые осуществляют ежедневный контроль за состоянием здоровья. Будем следить их значит, перемещение, значит, и соблюдение требования или правила нахождения в домашних обсервациях, вернее, карантине и обсервациях. Уважаемые коллеги, у нас в средствах массовой информации появляются различные недостоверные информации. В частности, я сказал бы, что вчера один наш гражданин беспокоится, что мы, значит, якобы я, новый министр, значит, отменяю договор между предприятием, которое шьет индивидуальные средства защиты, решение, договор предыдущего министра. Такого нет, не соответствует действительности. Значит, договор заключен Министерством здравоохранения, поэтому преемственность должно быть, она продолжаться будет. То, что условия договора мы обязаны выполнять. Поэтому нет основания для беспокойства. Прошу вас. Такие недостоверные информации не опубликовать. Если опубликовать будет привлекаться в соответствии с законом к ответственности. Сабиржан Токтосунович. Я просил бы еще, уважаемые коллеги, граждане, еще потерпеть, находиться дома максимально, чтобы вы соблюдали все правила, которые мы вам рекомендуем. Потом еще один вопрос. У нас почтальон обращается к нам с помощью безопасности перевозки почты. Мы сейчас, если, значит, Кыргыз почтасы будем договариваться, будем проводить инструктаж, и соответствующую инструкцию мы каждому почтальону передадим в руки, чтобы они соблюдали меры предосторожности и соблюдали правила безопасности. Кроме того, многие обращаются, что у нас, чтобы провести большое количество ПЦР-тест-исследований. Давайте мы сегодня закончим с, значит, находящимися больными и находящимися с ними контактными. Мы сегодня всех мы не можем охватить. Сегодня мы проводим, прибегаем скрининг-тест, экспресс-тест-системы. При появлении положительных случаев их только будем проводить ПЦР-анализов. Вчера я должен обрадовать наш, значит, большой груз гуманитарной помощи пришла из Китайской Народной Республики. Мы сейчас, значит, сегодня мы осуществляем церемонию передачи, там же тест-системы, средства индивидуальной защиты. Это ответ просьбы правительства Кыргызской Республики значит, от Китайской Народной Республики. Поэтому сегодня будет передача мер, значит, процедуры передачи этих грузов. И я хотел бы поблагодарить правительство, от имени правительства Кыргызстана, правительства Китайской Народной Республики за оказанную гуманитарную помощь. Спасибо за внимание. Сабиржан Токтосунович, еще много пишут, что многих врачей отправляют на без содержания. И можете прокомментировать, это правда или нет? Нет, мы сегодня без содержания, виды, значит, введением, значит, комендант часа многие больные не приходят, и врачи сами не могут проходить. Поэтому заполняемость больницы, если экстренная помощь только не нуждается, в основном больные сегодняшний день дома проводятся. Мы их без содержания не отправляем. В штатном режиме будем оплачивать зарплаты, это решение правительства. Поэтому беспокойства нет основания. Если такие будут факты, пожалуйста, обратитесь в Минздрав, мы вопрос решим. Дагы бир жолу тактоочу суроо. Кечээ күнү сиз айыккандардын саны 33 дедиңиз эле, бүгүн 10у чыкты деп, ошондо. Жок, биз айыккандардын саны кечээ күнү 33 деп, бүгүн даярдап, бүгүн дагы 10ду чыгарып атпайбыз Жалал Абадтан. Ошону менен как раз 33 болмок да. Анан кийин азыр дагы экөөнү чыгардык, бүгүн 25 чыккандары. Анан бүгүн 10у дагы чыгат, азыр айтып атпайм, даярдап койдук, анализдери отрицательный. Бул Жалал Абад областтык больницадан бүгүн 10 кишини чыгарабыз. Дагы бир тактоочу суроо: өлкө боюнча канча медицина кызматкери азыр обсервацияда жатат? Булардын эң жакын болгон обсервациядагы бүгүн тактап туруп, мисалы, Жалал Абад областында жанагы шаардык жугуштар оорулар бар эмеспи, ошолордун баардык кызматкерлери бүгүн коронавируска чалдыккан атат. Ошон үчүн биз бул больницаны бүгүн жаап туруп, атайын заключительный дезинфекцияга жиберебиз. Дагы Ош областтык область аралык больницанын бир корпусун бошотуп, ошол жака жугуштуу оорулардын, балдардын жугуштуу ооруларына атайын койка даярдайбыз. Ал эми тиги больницаны обработканы өткөргөндөн кийин, андан кийин жасайбыз. Эми азыр бүгүнкү күндө больницадан ошол эң бир жакын үй бүлөлүк эмелерде контактта болгон кишилерди гана биз обсервацияга алдык. Ал эми кызматкерлердин баары чалдыкканга жараша. Мындан тышкары, тетиги областной больницада кардиодо бар, ошолордун баары бүгүнкү күндө аныкталып, анализ алып, домашний карантинде. Сабиржан Токтосунович, еще последний вопрос. Вчера в сетях тоже опять это поднималось, обсуждалось, что в стране идет нехватка лекарственных средств. Это насколько правда? Можете опровергнуть? Да, мы вчера получили такую информацию, я проверил. На сегодняшний день у нас хватает на 177 больных, лекарства достаточно. Мы сейчас сегодня, значит, по линии Всемирного банка объявили тендер, пятница скрываем на закупки антиретровирусных препаратов. Кроме того, сейчас правительство специально выделяет, при необходимости на нашей территории имеются антивирусные препараты, мы прямым методом закупаем и можем обеспечить. Нет основания для беспокойства. Спасибо. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, республикалык штабтын пресс борборунда Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министри Абдыкаримов Сабиржан Токтосунович болду. Ушул биздин Кыргызстандагы эпидемиологиялык абал боюнча маалымат берип, бизди кызыктырган суроолорго дагы жооп берди. Бүгүнкү брифинг Түз ободон ЭлТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида, Бешинчи канал, облустук телеканалдардан жана медиа борборлордон, Кабар улуттук маалымат агенттигинен, ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Миң Кыял ФМ радиолорунан, ЭлТРдин YouTube каналынан жана Фейсбуктан, Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство жана Биринчи радионун баракчаларынан угуп көрө алдыңыздар. Чоң рахмат.